Спортко болгон колдоолор мындай жакшы болуп атат, баарыбыз эле сезип турабыз. Ар бир спорт мектептин өзүнүн спорт залы болушу керек. Бала узак ушу спорттун 9-10 түрүнөн машыгат балдар. Мен сиздерди 100% колдогонго аракет кылам мыйзам чегинде. Спорт башкармалыктын, шаардын өзүбүздүн конторабыз жок, отура турган жерибиз. Ушу базаны түптөп берсе, жакшы болот эле. Бизде түптөлгөн база, кудай буюрса, бир эки объекттер алган. Азыр могу бүтсө, кудай буюрса, Дворец спорта, ушул жака дагы бир эки спорт школаны киргизип, биздин шаарыбыздын спорт школасын киргизип. Кандай маселе боло турган болсо, менин эшигим ачык, сиздер менен иштешкен, көмөк көрсөткөн даярмын.